Ишке эң биринчи чакырылгандар дайыма Алла Таалага мактоо айтып жүргөндөр. Ошолор бейишке эң биринчи чакырылып, биринчи кирет экен ушуларчы. Дайыма Аллага мактоо айтып жүргөндөр деген кандай? Токта дагы Аллага мактоо айтат, ачында дагы, ден соолугу жакшы болсо дагы альхамдулилля дейт, ооруп атса дагы альхамдулилля дейт, ана иши жүрүшүп кетсе дагы альхамдулилля, жүрүшпөй калса дагы альхамдулилля, курсанчылык болсо альхамдулилля, кыжалат болсо дагы эле альхамдулилля, ысыкта дагы, суукта дагы, ар абалда альхамдулилля айтып жүргөндөр, ушулар бейишке биринчи чакырылып кире тургандар экен да. Экинчиси, булар кирип кеткенден кийин анан тахажжуд окуп жүргөндөр кетет. Кана, капталдары төшөктөн узак болгон, ысык төшөктү таштап туруп, Алланын алдында тахажжуд окугандар тургула дейт экен. Бир канча адам турат экен. Силер бейишке киргиле, анан кийин эсеп китепти баштайбыз дейт экен. Ошон үчүн, иншалла, Алла субханаху ва таала ушундай улуу пайгамбарга үммөт кылып койгонуна чексиз шүгүрлөр, альхамдулилля дейли. Бул үммөттү мурунку пайгамбарлар сураган, бирок Алла Таала берген эмес. Бул Мухаммад Ахмадтын үммөтү болот деп койгон. Муса пайгамбар Тавратта көргөн бул үммөттүн ушул артыкчылыгын, бул үммөттүн ушундай касиеттүүлүгүн, бул үммөт жөнөкөй үммөт эмес экендигин мурунку асмандан түшкөн китептерде зикир кылынган. Мурдагы улуу пайгамбарлар бул үммөттү сураган. А буну Алла Таала Мухаммад пайгамбарга, Алла Тааланын өзү тандаган.